Деп кээ бирөөңөр тааныбай, ырымды угуп койгула, жүрөктөгү буюрса сырымды угуп койгула, баарыңарга айтарым, ынтымакта болгула. Мунабың Рустам деген, ой, биздин агайын, агайыбыздын бизге эмгегин Бишкектен көрдүк да, алайын келин алып, аябай кубанып турат деп уктум. Кудайдан улуу убакытты суранып турат деп уктум. Кудасы менен концертке келип турат деп уктум. Колго ушундай көркүндөп эрип турат деп уктум. Бул өзү кайната болуш оор жумуш, кайната болуш зор жумуш, президенттен дагы оор жумуш, айтор, президент дагы оор жумуш. Деме, кайната болгон Рустам, куттуу болсун ордуңуз. Карачы, сонун мынан куданын кан кудасы болдуңуз. Эми жаман сөздүн укпаңыз, катуураак колукту сүйлөсө, келиниңе болушуп, катуураак аны муштаңыз. Анан келинди унутуп калып, ал түндө такачу токуйт элем деп, шортиктен чуркап чыкпаңыз. Киши койнуңузда күлүңүз, кудаңыз менен жүрүңүз. Кыргыздар айтып жүргөндөй, сырдашпастан дайыма, сырдашпастан дайыма сырдашкан куда болгула. Бириңер бириң кобузчан ырдашкан куда болгула, жан дүйнөнүн баарысын жыргаткан куда болгула. Мекке менен Медина барган куда болгула, бир кудайга алакан жайган куда болгула. Небереңер көп болсун, чөбөрөңөр көп болсун. Бир небереңер буюрса, таңдай ширин бал болсун. Бир небереңер буюрса, көңүлү дайым таң болсун. Бир небереңер буюрса, эптеп септеп ырдаганга окшогон жан болсун. А бир небереңер буюрса, кыйналып аткан кыргызга 40 жылдан кийин падыша болсун, хан болсун, ошондой болсун. Немесе баарыңарды жараша.